Эмне болду бул жерде? Иштеп алган жана ашып турат, эт. Айналайын, көпчүлүк деп коеюн. Мына жерде ат асылып калып, азыр элдер көтөрүп чыгышты. Жалал Абад жылкы базары. Мына эркектер могул жерде 62 миңге соода болуп атат. Онда буту көтөрдөн жыгылып, мындай болуп калыптыр. Семиз экен да. 62 миң болуп атат. Мына аттын баасы 130 миң дейт. Оңдо бир айтың албай. Албай. Нурлан дедиңизби? Нурлан. Нурлан, ооба. Оңдо туруп бир айтың. Ооба. Мен 5 сом, 1 сом эмес, жакшыраак кылып коеюн. Сиз салып эмелер Мурун болгон экен да. Курушу. Курушу Нурлан ага. Ошо бир айтың. Мынакей. 65 000 сом десеңиз болбой калабы? 65ке сатыш керек. 65 ками жок деп эле сатпайсызбы? Ооба. 65тен эмне кылат 65? Кичине. Бул азыр жаңы арыктайт, ооба. Саткан аракет кылбайт, жеңил эле. Жеңил эле. Обедте келгенден кийин тынычпаң, мындай. Эртең мененкидей турган. Эми кунанбы? Кунанбы, калтатайбы? Канча бердиң? 67. 13 айлык. 13 айлык. Калтатай менен кунанды отуруп коюп. Эми кунан эмес. Калтатай. Мына мыналар баардыгы Өзбекстанга кетип атат. А сооданын аягына чейин тартып, андан кийин бул жакта тартып көрсөтөм. 5ке сатсаңыз болбой калабы? Болсо керек. Сиз мындай мат сатпайсызбы? Канча бердиң? Магаш түсүн. Мында. Бир айтың, жеңил баракка келе. Мен айттым го, сизди жүрөгүңүздү сыкпай эле алайын деп атам. Оттой эле жүрөгүң сызбай эле. Ооба. Gel. Муну 170 миңге алыптыр. Мына чоң бени. Канча болду? Билбейт экенби канча болду? Канча берип атасыз буга? А, 125 миң. 125 миң берип атыр мына биеге. Семиз экен, согум союшка. Өтө чоң бекен, 125. Мынакей, мынау бие 125 миң болуп атат. Бул көк бие канча болуп тур, ака? Алдыңар. Жок, жөн эле сурап атат 125ке. Мынау канча болуп тур? Ол 140ка бербей койду ал 25. Жок, мына көк канча болуп тур? Мунуну 125ке сурап атат, бирок 140 миңге сатылып атыптыр, а? Бербептир. Канча болду дейсиз, мына ака? Муну көрбөдүк. Муну 158 миң болду. Муну 158 миң. Муну көктү билбейт экенсиз да. Көктү көрбөдүк. Мыналар канчадан болуп тур эми? Мыналар тегиз жана Өзбекстанга кетип аткан эмелер да. Буларды уже алып Өзбекстанга айдап атышат. Азыр. Кана? Бул канча болду? 133 130 миң. Атпы, эркекпи? А, байталбы? Канча дедиңиз? 133 миң болуп тур. Семиз экен да, бул да согум. Мынакей, ушундай семиз согумдар 133 миңден. Муну канча болду, кашка, билбейсизби? Буну билбедим. Азыр о сооданы барып акырына чейин тартайын, кийин наракты барып тартам. Мындай эки чоң бие. А, муну балалуу биени сурайын. Ассаламу алейкум. Мына кулунду бие канча болду, аке? Канча болду? 87 миңге алдым дейт. Баласы эркек экен, а? Кулун эркек экен. 87 миң болду. Канчасы? 12 баласы. 12 баласы экен дейт. Баласы эркек экен. Башынан кайталап коюнчу баасын. Сая 87 миң деди. 87. Мына канча болду? Мунун баасын айткысы келбеди. Канча болду экен мына эки кара биянын, канча? Экөө 285 000 болду. Мынакей, туугандар, Жалал Абад жылкы базарында мына эки чоң бээ 285 000 болуптур да, өтө чоң экен. Мынакей, 285 000 мына акам алыптыр. Мына канча болуптур? 131. 135 000 болуптур. 31, 31. 31би? Мынакей, ушундай чоң бээ 131 000. Канча болду, ака, бунуңуз? 110 000 сомго берип беребиз. Тура ушуну. Так, жакшылап. 110 000 сомго берип берем дейт. Баласы ургач экен, а? Ургач. Кулуну ургач экен. 110 000 сомго берип берем дейт. Сүтү бар. Мынакей. Кана, номериңизди айтыңызчы. Ким керек болсо звонок кылат. Сүтү бар дейт, мынакей. 77 менен 47 47 26. Болду. 1 литр сүтү бар. 1 литр сүтү бар экен. Мунун алдыңарбы? Канча калды? 66. Мынакей, мына кара 66 болуп тур. Кай? Мынакей, 66. Мыналар канчадан болду? 60-тан кам. Мына чоң бээ канча болуптур? 141 000гө берип жатыр мына чоң бээни. Тааныйсыз го эле чыкканда эле. 120. 120 000 болуптур. Канчасы? Кунан. Кунан дейт. Кунан экен. 120 000. Курукта экен өзү эми? Курукта, курук. Болду мына. Кийинки жума келебиз. Бул Кайсы соода болду, ака? Жок соода. Тарт шуну. Ака, соодаңызды кыла бериңиз экен. Достарыңыз көрөт, наоборот, жакшы. Ооба, бет ширам беле муну. Бер. Бойдок беле десең, кыздар. Соода көптөгөн. Мына мен сага төртүнчү жолу келдим, достум. Бир нерсе болуп калса болот, анан кийин дейт. Я жананы бердиңизби? Биякты бересиз мага? Буну сата элек, пулун берип койдум мен сенен. Мына бышты канча болду, экен? Ушул бушты 78 000 болду. 78 000 болду дейт. 80 сурап атат. 80 сурап атат дейт, мына өзгөн 80 экен. миң сурап атат. 185ке алгыла дедим. Мунусучу? Бул 87 000 болду. Бул 77 000 болду дейт мунусу. Вот ала келди. Азыр мына курок соода болду. Качырып жүз эле дейт. Финал, финал. А улар качырып жүз эле дейт. Муну билбепмин. Башкабы? А, башка нерсени соода кылып атышты. О, мына жайлапты го кулактарына илип. Канча болду, ака, бул? 85. 85 000 болуптур. Канчасы экен? Ишти. Ишти. Мына бушты 85 000 болуптур. Я мына кашка канча болуптур? Алдыңарбы? 100, 110, 110, 110. 110 000 болуптур мына. Да. 93 000 сом берсем бербей койдуң го эмне? 90 000 болдубу? 91. А, муну 91 000 болуптур. Үчасы экен, а? 4000 болду катынкы. Мына, туугандар, Жалал Абад жылкы базарында мынау жерди кашка 104 000 болуптур. Урматтуу көрсө, каналга катталыңыздар, мындан бияка мал базарларды тынбай тартып киргизип турабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар, мындан бияка Жалал Абад жылкы базарын, мал базарын, уй базарларын тынбай тартып киргизип турабыз.